Ошон үчүн биз деген элдин сөзүн эки кылбашыбыз керек. Ошон үчүн барып жолугууларды баштайлы деп чечим кабыл алдык. Ошонун негизинде кайрылдык, сүйлөшүүлөр башталды. Эң негизги сүйлөшүүнүн башында Камчыбек Ташиев өзүнүн принциптерин айтты. Биз дагы Чоң Азат кыймылынын принциптерин айттык. Көп жагыбыздан пикирлерибиз бир болот экен, позицияларыбыз деле бир болот экен. Анан бирок сүйлөшүүлөрдү башы ушул болду. Жыйынтыктарын азыр айта албайбыз, анткени сүйлөшүүлөр уланылат. Анткени Камчыбек Кыдыршаевич айтты өзү: «Балдар, бул саясат, ошон үчүн туура түшүнгүлө. Көп маселелерди биз өзүбүздүн партиялаштар менен акылдашыбыз керек, кеңешибиз керек. Ошон үчүн көп маселелерди ачык айтыш керек. Ошон үчүн мынакей силердин келгениңерди биз ырастайбыз. Эми сүйлөшүүлөрдү ушунун негизинде акырын акырын жылдыра берели» деген таризде тарадык. Ошон үчүн акыркы мынакей качан сүйлөшүүлөр болот, азыр белгисиз, убактысы такталат, бирок сүйлөшүүлөр башталды.